Жаңжылдан тарта унай ээлери милдеттүү түрдө дагы бир документке ээ болуш керек. Бул камсыздандыруу полиси. Көпчүлүк аны АСАГО деп билет. 2 жыл мурда Кыргызстандагы айдоочуларды жарандык камсыздандырууга сөзсүз милдеттендирүүнү киргизүү 3 жылга жылдырылган. Бул арада аталган тармакты тескеген финансылык рынокту көзөмөлдөө жана жөнгө салуу кызматы бул система ийгиликтүү ишке ашкан кээ бир чет өлкөлөрдөн, анын ичинде Армениянын да тажрыйбасы менен таанышып чыккан. Аткаминерлер өлкөдө коюлуп жаткан тарифтер туура деген чечимге келишкен. Бирок коомчулукта сын пикирлерди жараткан кейбир учурлар өзгөрүүсүз калууда. Мисалы, жол кырсыгында келтирилген чыгымды төлөтүүнүн ыкмасы бүгүнкү күнгө чейин жок. Возможно, будут какие-то спорные моменты. Мындан улам кандайдыр бир талаш тартыштар чыгышы мүмкүн. Камсыздандыруу компаниясы берилген документтердин гана негизинде зыянды төлөп берет. Дарылоо мекемесинен көлөндүрмө, дарыланууга, операцияга, дары-дармекке жана башкага канча каражат сарпталды. Мунун баары документ менен ырасталышы керек. Камсыздандыруу компаниясы мындан ашыкча каражат төлөбөйт. Бул жерде талаш маселе жаралышы мүмкүн. Чирчетактарды сотко жеткирбей чече турган камсыздандыруу арбитрин тандап алуунун жолжобосу эч кандай өзгөрүүсүз калган. Ар бир машина камсыздандырылган учурда алыстын чечимин бардык камсыздандыруу компаниялары милдеттүү түрдө аткарууга тийиш. Бирок эң кызыгы жеке компаниялар аларды өздөрү эле шайлап иштегени үчүн акча төлөп беришет экен. Бирок камсыздандыруу арбитри ар бир факты боюнча адилеттүү чечим чыгарыш үчүн эч кимден көз каранды болбошу керек. Азыркы учурда ошо камсыздандыруу компаниялары страховой арбитрди өзүбүз таңдайбыз деген проектте турат долбоордо. Бул эми бир жагынан жакшы эле нерсе деп ойлойбуз. Себеп дегенде камсыздандыруу компаниялары дагы жакшыраак түшүнөт. Ошондуктан камсыздандыруу арбитри тиги кишиге же бул кишиге же бул компанияга же аркы компанияга тартат деп айткандан алыс болуш керек. Себеп дегенде алар баягы сотко чейинки болгон тартыш талаш маселелердин баарын өзлөрү чечкенге аракет кылышат. Албетте, эгерде андай маселелер чече албай калса, анда аны мыйзамдын түрүндө, Кыргыз Республикасы мыйзамынын түрүндө сотко кайрылып, соттун чечими менен чыгарсак чыгарышса болот. Мекеме аралык жумушчу комиссиясынын мүчөлөрүнүн айтымында АСАГО системасынын эң башкы кемчилиги бул жеке камсыздандыруу компанияларына болгон ишенимдин жоктугу. Өлкөдө мындай 18 фирма бар, анын ичинде мамлекеттик компания бирөө гана. Кыргызстанда ашып жаткан милдеттүү камсыздандыруунун 4 түрүнөн камсыздандыруу компаниялары 10 жыл ичинде 500 миллион сомго чейин каражат чогулткан. Анын 3%ге жетпеген пайызы ар кандай кырдаалдарда жабыркагандарга төлөнүп берилген. Закон о обязательном страховании гражданской ответственности. Өндүрүштө кырсык болуп кеткен учурда жумуш берүүчүлөр, жүргүнчүлөрдү ташыган айдоочулар, уулуу зат ташыгандар жана кооптуу объекттердин ээлерине милдеттүү камсыздандыруу мыйзамы. Бул 4 мыйзамдын баары жеке камсыздандыруучу ишканаларга ишенүүнүн кереги жок экенин көрсөтүп койду. Эгерде АСАГО системасы дал ушул жол менен ишке аша турган болсо, анда нааразылыктар күчөшү мүмкүн. Мы анализ сделали, госстаткомитет запрашивали. Они его за последние. Биз анализ жүргүздүк. Мамлекеттик статистикалык комитеттен маалыматтарды сурадык. Акыркы 5-6 жылда жүргүнчүлөрдү ташууда төлөм болгон эмес. Коркунучтуу буюмдар боюнча алсак 7-8% экен. Бизде республикабыз боюнча 1 250 000 транспорттук каражат бар. Жеңил жүк ташуучу унаалар, трактор жана башка. Эгерде ар бири 3 000 сомдон камсыздандыруудан өтсө, анда жеке компанияларда 4-5 миллиард сом топтолот. Ал эми төлөп берүү жокко эсеболот. Элестетсеңиз, мамлекет жеке компаниялардын өздөрүнүн чөнтөгүн толтуруп алуусуна мажбурлап жатат. Финансылык рынокту көзөмөлдөө жана жөнгө салуу кызматы АСАГО мыйзамы күчүнө киргенден кийин бир канча ай бою айып пул салынбайт деп убада берүүдө. Жарандык кодекстеги мыйзам бузуулар боюнча айдоочуда камсыздандыруу полиси жок болсо 3 000 сом өлчөмүндө штраф салынат. Ошол эле убакта жарылануучуга компенсация төлөп берүүнүн убактысы мыйзамда жазылбай калган. Мындан улам камсыздандыруу компаниялары мөөнөт өтүп кетсе эч кандай жоопкерчилик албайт дешет эксперттер. Рахат Жаныбекова, Болот Исаев, Аскат Ибраимов, НТС.